Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 7 апрелде Апрель элдик революциясында курман болгон баатырларды эскерди. Атап бейт улуттук тарыхый мемориалдык комплексинде өткөн иш-чарага Жогорку Кеңештин төрагасы Талант Мамытов, премьер-министр Улукбек Марипов, Жогорку соттун төрайымынын милдетин аткаруучу Нургүл Бакирова, экс-президенттер Роза Отунбаева жана Сорунбай Жээнбеков катышты. Алар 2016 жылы курман болгондордун 1937-1938 жылдардагы саясий репрессиянын курмандыктарынын 2010 жылдагы Апрель элдик революциясынын баатырларынын мемориалына жана жазуучу Чыңгыз Айтматовдун бейтине гүл коюшту. Ошондой эле алардын урматына Куран окулуп эскеришти. Андан кийин Бишкектин борбордук Алатоо аянтында 2002 жылдагы Аксы жана 2010 жылдагы Апрель окуяларында элдин эркиндиги үчүн курман болгондордун элесине арналган монументке гүл коюшту. Thank you.
Вот! Да! بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء الله رب العالمين آمين اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعل لنا حجة يا رب العالمين اللهم قل عن قرآن كرم صابا سيغمر محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم دنورنا وشل دنيا دنيا كشكين جارف مسلمان دنبا ترندا وشل درده репрессия да ушул шейит болгон аталарыбыздын арбагына кечинки күндөрдө ушулерде мекен үчүн шейит болуп кеткен ушул жерде ага инилерибиздин арбактарына жалпысына багыштаган болдук. Кудай таала жаткан жерлерин жайлуу кылган, топурактарын торкоо кылып аттарын кайрылуу, имандарын саламат кыл я Роббул аламин. Азабаннар би рахматика я архамар рахим. Thank you.